Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи каналда эфирде Финсабат программасы. Бүгүнкү чыгарылышта биз камсыздандыруу темасы боюнча түшүнүк беребиз. Камсыздандыруу деген эмне? Анын түрлөрү жана максаттары боюнча. Мындан тышкары анын кандай артыкчылыктары бар жана камсыздандыруу компаниясын кантип тандоо керектиги туурасында айтып бермекчибиз. Камсыздандыруу деген кандайдыр бир кырсык болгон учурда же өзгөчө кырдаал болгон кезде жарандар өзүнүн турак жайын, башка мүлкүн болобу же ден соолугун жоготкон учурда экономикалык жоготуусун ордуна коюп берүү болуп эсептелет. Унаа жана турак жайды камсыздандыруу дүйнөдө кеңири жайылган көрүнүш. Ал эмес жакынкы коңшу мамлекеттерде да камсыздандыруу маселеси алда качан көтөрүлүп, бир нече жылдардан бери милдеттүү түрдө мүлкүн камсыздандырып келишет. Үйдү өрт алуу, жер титирөө жана башка табигый кырсыктар болгон учурда үй ээси зыяндын өлчөмүнө жана үйдүн баасына карап тийиштүү акчаны камсыздандыруу компаниясынан алса болот. Ушундай эле ыкма унаага да колдонулат. Камсыздандыруу өзү негизи үч чоң бөлүктөн турат. Биринчи ошол өздүк камсыздандыруу, мүлктүк камсыздандыруу жана жоопкерчиликтик камсыздандыруу болуп үчкө бөлүнөт. Анын ичинен дагы ыктыярдуу камсыздандыруу жана милдеттүү камсыздандыруу болуп эки түргө бөлүнөт. Мындан тышкары милдеттүү камсыздандыруу дагы өз алдынча бир топ бөлүктөргө бөлүнөт. Мисалы айта турган болсок, мүлктүү камсыздандыруу аты айтып тургандай жашаган үй, анын ичиндеги мүлктөр жана автоунаалар кирет. Ал эми жеке камсыздандыруу адамдын жеке өмүрүн, ден соолугун, аны кырсыктан, кокустуктан медициналык камсыздандыруу кирет. Жоопкерчилик боюнча айта турган болсок, жоопкерчилик башка түрлөргө салыштырмалуу жаңы түрлөр болуп эсептелет. 2010 жылдан бери ушул жоопкерчиликти камсыздандыруу жакшы жолго коюлуп, бүгүнкү күндө кардарлар көп көңүл буруп атат. Жоопкерчиликти камсыздандыруу мисалы медициналык кызматкерлердин жоопкерчилигин камсыздандыруу деген түрүбүз бар. Нотариустар, курулуш тармагынын жоопкерчилигин камсыздандыруу деген түрлөрүбүз иштейт. Жоопкерчилик дегенде мисалы үчүн медицина тармагында ар бир медициналык адис операция болобу же башка бир тийиш доктурлар болобу ушундай бир ар кандай туура эмес кылып алышы мүмкүн. Ошол учурда медициналык кызматкерлерге сөзсүз түрдө доо келтирилет, доо коюлат. Ушундай учурларда эгерде медициналык кызматкерлер өздөрүнүн жоопкерчилигин камсыздандырган болсо ошол өздөрүнүн кардарына болгон материалдык чыгымдарды биздин компания толугу менен төлөп берет да ушундай учурларда. Азыркы учурда өлкөдө 20га жакын камсыздандыруу компаниялары иштеп келет. Ар бир жаран коммерциялык же мамлекеттик болобу өзүнө жаккан шартта болсо каалаган камсыздандыруу компаниясын тандап алса болот. Ал эми мамлекеттик камсыздандыруу уюму 2016 жылдын февраль айынан тарта иштеп баштады. Ыктыярдуу келип эмнени камсыздандырам десе болот. Бирок мына биз бүгүнкү күндө негизи 5 милдеттүү камсыздандыруу менен иштеп атабыз. Бул турак жайды камсыздандыруу, бул өзгөчө кооптуу жүк ташуучуларды, кооптуу объекттерде иштегендерди, анан жумушчуларыны камсыздандыруу. Негизи ушулар менен биз иштеп атабыз. Анан ыктыярдуу камсыздандыруу бар. Ыктыярдуу бул эгерде ден соолугун жоготсо же бир кырсык болсо, ошо жол кырсыгы деле. Жүргүнчүлөрдү камсыздандыруу учурдун эң актуалдуу темаларынын бири болсо керек. Себеби барган сайын жол кырсыктарынын саны көбөйүүдө. Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун жүргүнчүлөрдү камсыздандырууга азыркы тапта өзгөчө көңүл бөлүп жаткан учуру. Бүгүнкү күндө биз ички иштер министрлиги өзүнүн бир проекттерин киргизип атат. Себеби жүргүнчүлөрдү камсыздандырганда 310 000 сомго чейин кепилдик алына турган болуп атат. Себеби эгерде эми мындай каза болуп калган учурда 300 000 төлөп берүүгө, анан эми оору бир башка жаракат болсо, анан ошо кандай ден соолугуну чындоо канча каражат кетсе, ошону ордуна коюп берүүгө милдеттүү болуп атабыз. Анан мен айтып кетишим керек, мына биз уюшулганыбызга 2 жыл боло элек. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө бизде 51 620 жараныбыз камсыздандыруу өзүнү, турак жайларыны. Анан дагы айтып кетиш керек, бүгүнкү күнгө чейин биз 16 000 000 ашык каражаттарды ушу элге жаракат алган, үйлөрү жок калгандарга же үйгө жаракат алгандарга төлөп бердик. Негизи мына 500 000 алгандар деле бар, 1 000 000 алгандар деле бар, 100 000, 200 000 ошо кандай жаракат деңгээли кандай болсо ошого карата төлөп берип атабыз.
Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунда турак жайды камсыздандыруу. Айыл жеринде жылына бир турак жайга 600 сомду түзөт. Кырсык болуп турак жай жараксыз абалга келгенде, жаракаттын деңгээлине жараша 500 000 сомго чейин компенсация төлөнүп берилет. Шаарда турак жайдын баасы жогору болгондугуна байланыштуу, камсыздандыруу төлөмү жылына 1200 сомду түздү. Кырсык болуп турак жай жараксыз абалга келгенде, жаракаттын деңгээлине жараша 1 миллион сомго чейин компенсация төлөнүп берилет. Мамлекет ушул билесиз го кепилдиги бар. Мурун өзгөчө кырдаалдар министрлиги кирди, турак жайы боюнча айтып кетем, бир турак жайы жок болуп, сел же жер көчкү же башка бир кырдаал болсо, сууда берүүчү. Бул 200 000 сомго чейин жеңилдетилген сууда 50 000 сом төлөмдөр болчу. Бирок азыр ошол нерсе токтогон, 7-нчү токтом бүгүнкү күндө иштебейт. Ошол үчүн элдин мүлкүнү, элдин турак жайын сактап калуу үчүн ушул мамлекеттик камсыздандыруу уюму уюшулган. Ал эми унаа ээлери жеке камсыздандыруу ишканасынан камсыздандыруу полисин бир жылга чейинки убакытка каалаган мөөнөткө келишим түзсө болот. Бир үй бүлөдө бир эле унаа бар болсо, ага бир нече адамды каттоого мүмкүн. Эгерде андан башка адам кырсыкка кабылган учурда компенсация төлөнүп берилбейт. Унааны камсыздандыруунун эки түрү бар. Бул авто, жарандык жоопкерчиликти милдеттүү камсыздандыруу жана өз эрки менен камсыздандыруу. Милдеттүү камсыздандыруу боюнча мыйзам кабыл алынып, бирок 2019 жылга чейин ишке ашыруу токтотулган. Бир унаа ээсин камсыздандыруу акысы болжол менен 2200 сомдон тартып 4000 сомго чейин төлөнөт. Камсыздандыруу төлөмүнүн суммасы айдоочунун жашына, тажрыйбасына, унаанын жылына жана кыймылдаткыч көлөмүнө жараша чыгарылат. Ал эми камсыздаган ишкана тарабынан бир катталган жол кырсыгына максималдуу 550 000 сом бөлүнөт. Адам өмүрү кыйылганда 200 000 сом, ден соолукка залал келгенде 200 000 сом, материалдык чыгымга 150 000 сом чегерилген. Эгерде камсыздандыруунун артыкчылыктарына токтоло турган болсок, мүлкүңүздү камсыздандыруу менен жаратылыш кырсыктары же болбосо кандайдыр бир кырсык болуп, мүлкүңүз жабыркаган учурда камсыздандыруу компаниясынан компенсация түрүндө каражат ала аласыз. Алга канча каражат бөлүнө тургандыгын ошо камсыздоо боюнча адистер белгилешет. Любой бизнес, любой человек вкладывает в имущество, в бизнес какие-то финансовые вложения, правильно, да? Ар бир адам бизнеске же мүлкү өзүнүн каражатын салып, бирок кандайдыр бир өзгөчө кырдаал болуп кеткен учурда, албетте ал жаран бардыгын жоготот. Ал эми камсыздандыруу ошол жарандын финансылык жоготууларын жабат. Бул өзүңдүн финансылык кызыкчылыгыңды коргоо болуп саналат. Закрывает финансовые потери данного гражданина и перекрывает все финансовые вложения. Это, понимаете, это защита своих финансовых интересов. Камсыздандыруу компаниясын тандап жатканда анын канчалык деңгээлде ишенимдүү экендигин текшерүү үчүн ал буга чейин канча убакыт иштегендигине, уставдык капиталына жана канча каражаттагы компенсация төлөп бергендигине көңүл бөлүү керек. Я бы посоветовал нашим гражданам выбирать. У нас есть куратор в Кыргызстане, это Госфиннадзор, который курирует весь страховой бизнес. И у них есть на сайте все показатели наши. Бизде Кыргызстанда бардык камсыздандыруу бизнесин көзөмөлдөгөн мамлекеттик финансылык полициясы бар. Камсыздандыруу компанияларынын көрсөткүчтөрүн алардын сайтынан тапса болот. Биринчиден, компания иштеп баштаган мөөнөтүнө көңүл буруу керек. Экинчиден, сөзсүз төлөмдөрүн караш керек. Канчалык төлөмдөрү көбүрөөк болсо, ошончолук сапаттуу болот. Мындан тышкары, канча каражат чогултугандыгын жана уставтык капиталына көңүл бөлгүлө. Бүгүнкү күндө камсыздандыруу боюнча мыйзамда 150 миллион сому бар камсыздандыруу компаниялары камсыздандыруунун өз эрки менен жана милдеттендирилген түрлөрү менен алектене алышат. Компании, которые имеют 150 миллион сомов, могут заниматься и добровольным страхованием, и обязательным видом страхования. Кандайдыр бир күтүүсүз кырсыктар болсо, болгон мүлкүңүздөн ажырап калбаш үчүн аны сөзсүз түрдө камсыздандыруу керек. Бул башка бирөө үчүн эмес, өзүңүз үчүн өтө маанилүү жана керек экендигин эсиңизден чыгарбаңыз. Жана ошол эле учурда камсыздандыруу компаниясын тандоодо дагы жаңылып калбашыңыз керек. Ушуну менен программа соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар.